саламатсыздарбы барыңыздар эфирде арча медиа алып баруучу мен касиет мамырбай жана биздин конок бүгүн кайрат примирдиев болмокчу ырчы жигит жана бүгүн козголо турган тема бул деген кайрадан биздин депутаттар өзүнүн жогорку кеңештин жыйынында бир сөз айтып кеттир азыр ошол сөздү укпай эле андан кийин талкуулай баштайлы э биздин Нооруз майрамындагы болгон концертиңерди көрдүк барып эми биздин ата бабабызда болгон эмес кыргыздын жигиттери чачын түйөлүп концерт кылып чыгырдайт деген болгон эмес андай аялдын аялдай орду болгон эркектин эркектей орду болгон колорит деген болгон бизди дүйнө жүзү көрүп атат дүйнө жүзү баа берип атат мына биздин Нооруз деген бул мусулмандардын майрамы ошол жерге кара келгенде мындай бир силердин концерт берүү тармагында ким тейлейт өзү ошолорду бир карап койсоңор болобу уят да ушулай эми айткандын оозу жаман ыйлагандын көзү жаман деп биз ушуга көңүл бурбаганыбыздан кетип атабыз жанагындай жаштарыбыз и так эле биз тиги интернетти токтото албай атсак ар кандай бузулуп кетип аткан жаштарыбызды эми бияктан биз публичный чоң кечээ күнү көргөн площадьтеги концертиңерде болсо аябай мактоо угуп атасыңар мына көргөнүңө койгонуңардан кийинки комментарийди окуңузчу мен экинчи бар площадьга барып концерт көрбөйм деген акындар чыгып атат мен барбайм дегендер чыгып атат мына биздин акындар жазып атат аны Кайрат мырза, түздөн түз сизге суроо узатайын. Буга кандай көз карашыңыз, оюңуз бар, жообуңуз? Биринчиден бул эл өкүлү именно мени айткан жок, Кайрат Примбердиев деп айткан жок, бирок ал жерде чачы байланган мен эле болчумун да. Анан кийин ошо сөз мен жөнүндө эле болуп атса керек. Анан эми мындай баягы жалпысынан алганда мен күлкүм келип атат бул ушул ситуациягачы. Себеп дегенде, биринчиден Нооруз майрамынан бери 3 ай өтүп кетти. Андан бери мен чачымды кыскартмак турсун химия жасатып туруп тармалдаштырып алгам. Андан кийин ошол кезде айтса мүмкүн дагы кичине жарашмак беле. Экинчиден Нооруз майрамы мусулмандардын майрамы эмес. Ал жагынан дагы тиги Кундуз байке өтө жаңылышат. Себеп дегенде мусулмандарда эки эле майрам бар, бул Ороз айт анан Курман айт. А Нооруз майрамы бул болсо ошол Иран мамлекеттеринен келген баягы теңирчиликке байланыштуу майрам десе болот да. Зороастризм деген дин болгон илгери, ошонун майрамы. Биз кыргыздар илгери ислам келгенге чейин ошол теңирчиликти карманып келген эл болгон да, кыргыз эли. Ал жагынан да жаңылышат. Андан тышкары эми жалпылай ала келели, тарыхты дагы байке жакшы билеби же билбейби, бирок тарых биздин өзүбүздүн мындагы Бишкектин борборунда турган тарых музейинде кыргыз мырзасынын таштан жасалган айкели турат. Ошол жерде, ошол айкелде ошол мырзанын чачы узун дагы өрүлүп артка ташталып турат да, өрүлүп турат. Сиздикиндей майда болуп өрүлгөн жок, бирок мындай калың калың болуп өрүлүп турат да. Анан кийин Кытайлардын тарыхый булактарында дагы көп кездешет экен ошол кыргыздар жөнүндө чачтарын узун кылып өстүргөн, чачтарын анан сакалдарын өрүп алышат дагы, денелерине татуировка тартып алышат дагы. Ошондой көрүнүшү менен аябай ошол Кытай элинин баягы чоочутуп бир мындай жүрөгүн түшүрүп турган экен да биздин кыргыздын жоокерлеричи илгери. Анан эми ал жагынан дагы байкебиз көп мындай тарыхты изилдеш керек окшойт негизи бирдеме айтардын алдында. Анан эми жалпы айтып келгенде, жогорку кеңештин трибунасы бул жарандардын, ырчылардын чачынын узундугу, кыскалыгы, кийип турган кийимин маселе кылып көтөрө турган жер эмес деп ойлойм. Жогорку кеңештин трибунасынан мына ушул эле мына азыр сууга эң бай мамлекет Кыргызстан жайында суусу жок отурат. Кыштын күнүндө болсо жанантип көк түтүн смог басып
жарандарыбыз дем ала албай ошол өпкө ооруларына, дем алуу органдарынын ооруларына чалдыгып атат, аллергияга чалдыгып атат. Ошол жөнүндө сүйлөсө мисалы үчүн, э? Же болбосо канчалаган жарандарыбыз баягы ден соолугу начарлыгынан биздин мамлекетте ошончолук медициналык заманбап техникалык жабдыктар жок болгон үчүн айла жоктон Түркияга, Индияга барып кымбат кымбат 30 000-50 000 долларлык операцияларды жасатып келгенге аргасыз болуп атат. Ошого элден акча сурап мен канчалаган кайрымдуулук концерттерге ошол биздин наристе балдар ооруп атат, ошолордун операциясын жасап келгенге акча жардам бергилечи деп деген учурлар бизде толтура. Ошол маселелерди сүйлөшсө, жогорку кеңештен. Же болбосо ушул эле Бишкегибиздин мектептеринде ушунчалык окуучу көп, орун жок болгондуктан бир партага 4-5 тен отурушуп, бир класста 50-дөн 60-тан окуучу отуруп окуп атышат. Ошол жөнүндө бала бакча чалар жөнүндө билбейм. Ушундай маселелерди көтөрүш. Көбүрөөк жарашмак болсо алам. Кээде такыр баш болуп кырып алам. Ал менин башымдагы чачым бирөөнүн башын оорутпаш керек деп ойлойм да. Ал менин өзүмдүн проблемам дегендей да. Жогорку кеңештин трибунасынан биздин эл өкүлдөр ошол ким кандай дин тутунат, ким кандай ишеничке ушундай укугу барбы ушундай сүйлөгөнгө? Кандай кийим кийинет негизи? Мен дайым ойлоп жүргөм, жогорку кеңеш биздин чоң маселелерди чечиш керек депчи. Мисалы, Американын сөздүгүндө бар да, elephant in the room дегенчи, чоң бир пил комнатанын ичинде. Бул адам деген бир чоң көйгөйдү көрбөй эле өзүнүн бир кичинекей көйгөйлөрүнө эле көңүл буруп ошону чечип жүргөндө elephant in the room деп коет да. Анан бизде деле менде ушундай жаралып атат да, биздин депутаттарында чоң маселелерди көрбөй, ошо суу тартыштыгы, электричество бизде мисалы өчүп атат, канчалаган мектептер жок, балдар окубай эле, аябай чоң маселелер болуп атат да. Мисалы азыр күн да ысып атат, бирок аны байкабастан эле бир бирөө кандай кийинет, кандай чач жасанат, кандай боенот, анан кыздар чет өлкөгө чыкпаш керек деген эле бир маселелерди көтөргөндө да, сиз ушундайга кандай карайсыз? Эми негизи жалпысынан ар бир адам өзүнүн оюн айтканга укугу бар дечи. Бул биз деген укуктук мамлекетте жашайбыз, ар кандай оюн айта берсин. Бирок ошол майда барат маселелерди уж точно тиги жогорку кеңештин трибунасынан айтпай эле коюш керек деп ойлойм да. Анткени деген өзүңүз айта кеткендей, андан чоң көйгөйлөр бар. Ошол маселелерди көтөрсө анан жарашыктуу болмок. Ал эми ал бирөөнүн чачы, анан бирөөнүн макияжы, анан тиги деген маселелер, ал үйдө чай ичип отуруп, же болбосо тиги 2-3 адам менен жолугушуп калганда, жана бүгүн күмбүркөк, я что то жамгыр жайт окшойт деген сыяктуу бир сүйлөшүп каласың го бир адамдар менен. Ошондой сыяктуу сүйлөшүп койсо боло берет болуш керек да. Бирок жогорку кеңештин трибунасынан албетте бир мындай маанилүүрөөк бир маселелерди сүйлөшсө болмок болуш керек. Анан Кайрат мырза, сизден сурабай кетсем болбойт? Азыркы учурда Россия Украинага кол салып согуш болуп атат, анан ошондон улам биздин өлкөгө көптөгөн ырчылар да келе баштады. Өзгөчө Россия Федерациясынан булар группалар келип концерт коюп атышат. Бирок аякы күндөрү ошол өзүнүн так позициясын билдирген биз ушул согушка каршыбыз, мисалы Орусия туура эмес кылып атат деген группаларды азыр эме маданият министрлиги тарабынан чектетилип атат да. Бул деген мисалы ар кайсы себептерин айтып атат, жаштарга жаман таасирин тийгизип атат, анан башка себептерин айтат, бирок анык себебин айтпай эле да, анткени булар согушка каршы деген позициясынчы. Ушулга кандай көз караштасыз? Мен ушу мындай 2-3 күндөн бери жанагы Моргенштерн деген ырчынын темасы аябай укмуштуу эле тиги эме глобалдык маселеге айланып кетти. Анан кийин мен негизи Моргенштерндин угарман деле эмесмин, бирок жаштарды бузуп атат дегенине карап, эгер ошол жөнүндө ойлоно келсек,
Ошол эле ошентип айтып аткан адамдар өздөрү деле, биз деле баарыбыз деле убагында жанагы Американын 50 Cent, Eminem деген тиги рэп ырчыларын, ырларын угуп, анан тиги дискотекаларда ошолорго бийлеп жүрчүп да, анан бирок ал ырларын эгерде ошол англисче сөздөрүн которо келсең, алар деле ошол бузуку темалар сыяктуу эле бир ырдашат да, бирок бузулуп кеткен жокпуз да эми, кудайга шүгүр. Баарыбыз эле ошого окшоп наркоман болуп калган жокпуз, же болбосо дагы бир ушундай болуп калган жокпуз да. Мындай бирөөнүн мындай да, бирөөнүн ырын угуп туруп, анан ошого жараша бузулуп кете турган адам болсо, ошого бузулуп кете турган коом болсок эгерде биз, анда биз жоголгон эле коом экенбиз да. Анткени деген ал ырдайт, ырдайт, бир 2 саат ырдайт дагы кетет. Ошол 2 сааттын ичинде кичине көңүл ачышат жаштар, анан кийин тарап кетишип, кайра эле өзүнүн баягы күнүмдүк түйшүктөрүнө кайтып келет, экзамен тапшырыш керек, минтиш керек, тигинтиш керек деген баягы өздөрүнүн проблемаларыначы. Анан кийин билбейм, ал ушунчолук эле бузулуп кетеби, эгерде 99% же 80%-дан точно бузулат деп ушундай бир кандайдыр бир окумуштуулардын изилдөөлөрү бар болсо, ушундай бир клиникалык изилдөөлөр бар болсо, анда макул болот элек да, ошогочу ушул ырды угуп туруп адам бузулат депчи. Эми ал негизи мындай логикага жатабы жатпайбы, мен мындай элестете албай атам да, бирөөнүн ырын угуп алып эле анан бузулуп кеткенгечи. Анан эми уккусу келип атыштыр, билегиси келип атыштыр, ырдагысы келип атыштыр, барса бара берсе деле болот болуш керек. Ал жана согушка каршыбы, каршы эмес, мен анысын тиги эмет мындай изилдеп көрбөптүрмүн. Мүмкүн, мүмкүн ошол үчүн эле мүмкүн ошондой дагы бир себептери бардыр, ал жагы да бар болуш керек, бирок жалпысынан менин көз карашым ошондой. Негизи ар бир адамдын ар кайсы вкусу болот эмеспи? Мен мисалы джаз уксам, башкасы рок угат, анан менин оюмча буга ошо маданият министрлиги киригишпеш керек да, адамдар өзү чечиши керек. Мен мисалы укпасам, мен барбайм, башкалар укса алар барат. Же негизи эле баарына жакпаса, баары эле өз адамдарыбыз бизди аябай эле чогулган, петиция жазып эле биз бул ырчыны уккубуз келбейт деп эле чогултуруп, мисалы суранабыз, чектетип койгула депчи. Бирок бул деген түздөн түз министрликтен кетип атат да. Ушундай иштерге министрликтин, негизи эле мамлекеттин киригишине кандай оюңуз бар? Бул туурабы же кичине туура эмеспи? Эми мен толук ошол боюнча биздин мыйзамдарды, анан кийин биздин конституцияда ошондой маселелер каралганбы мен толук билбейт экенмин да, ошон үчүн азыр кандай кылып айтсам дагы туура эмес болуп калышы мүмкүн да. Туура десем дагы же туура эмес десем дагы көз карашым, себеп дегенде мен ал ошол бир сырттан келген концерт, бир ырчынын концертин токтотууга мамлекет мекемелердин укугу бар деген сыяктуу мыйзам барбы жокпу билбейм да, ошон үчүн мен ал жөнүндө мындай азыр толук мынтип айта албайм да. Бирок менимче андай мыйзам жок болуш керек да өз негизичи. Андай мыйзам бар болгон күндө буга чейин жогорку кеңеште кичине баягы обсуждение болмок, бул жөнүндө сүйлөшүүлөр болмок, бул азыр биринчи жолу ушундай случай болуп атат. Анан кийин ошондой бир жана прецедент деп коет го, биринчи жолу болгон окуячы, ошондой болуп атат. Анан эми ушундан кийин мүмкүн бир анан бир каралып баштайт да өзү, жалпысынан ошондой маселелерчи каралып каралат. Анан кийин тиги жогорку кеңештин депутаттары өздөрүн добуштарын берсин, каршыбы, калыспы, макулбу, анан ошондон кийин анан кийлигишип запрет кылса болотпу дейм да. Ага чейин андай мыйзам барбы жокпу, жок болсо эгерде, анда мамлекеттик мекеме кийлигишпей эле койгон оңго. Рахмат Кайрат мырза, интервью бергениңиз үчүн. Негизи мен дагы ишенем, биздин эл өкүлдөрү элдин мындай бети болуп берген, жогорку кеңештин трибунасында бети болуп берген адамдар чоң көйгөйлөрдү көтөрүп, ушул көйгөйлөрдү чече баштайт деген ишеничтемин. Сизге рахмат жолуңузга. Эфирде мен Касиет Мамырбай болдум, Кайрат Бирзиев жана Арча Медиа. Саламат, алга.